Ассалому алейкум, урматтуу Москвалардын катталуучулары, амансыздарбы, туугандар? Негизи Москвада 70-80% уже кыргыздар таксиде иштейбиз. Анан 8000, 9000 километр жүргөндө замена масла кылыш керек болуп калат, туугандар. Кудай кааласа, Талгат акебиз замена масланы бекер кылып берейин дейт, Алланын ыраазычылыгы үчүн, мекендештерге бир жеңилдик болсун деп. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыздар, жакшыбы? Жакшы келдиңерби? Кудайга шүгүр. Алла ыраазы болсун дейт. Замена масла азыр бизде бүгүнкү күндөн баштап 28-январдан 5-февралга чейин бесплатный болот биздин услугабыз. Кааласа, клиенттер өздөрү масло алып келет, кааласа, бизде бар замена маслага кете турган масляный фильтр, воздушный фильтр, салонный фильтр, керектүү нерселер баардыгы бар. Ызы чуунун баарын алып келип койдуңар? Кудай кааласа, баардыгы бар, ооба. Кааласа, өзү алып келсин. Кааласа, өздөрү алып келсин, кааласа, бул жерге келишсин. Ошол биздин услугабыз бесплатный болот 5-февралга чейин. Мен эми адрести айтып коеюн: Третий Угрешская, проезд 8А, строение 3. Келгенде могу шлагбаумга такалабыз. Замена масла же болбосо сервис Феникс десеңиздер, автоматика ачат. Туура эле кирип келгенде, мына, туугандар, келгенде, мына, туугандар, жазылып турат. Кирип бара беребиз. Иштөө убактыңар кандай? Иштөө эртең мененки саат 9дан кечки 10-11ге чейин иштей беребиз. Кааласа, түнү саат 11-12де эле чалып, заранее чалса, например. Күндүзү? Ооба, күндүзү же түнү, түндө эле кирсе боло берет негизи бул территориягачы. Круглосуточный въезд боло берет бул жерде. Мен айтып коеюн, жана Танукиде, наркы беркиде сааттан саатка иштеген мекендештерибиз көп. Машина бузулуп калса, туугандар, заранее чалсаңыздар, жумуштан кийин алып келип, эртең мененге чейин оңдоп кеткен мүмкүнчүлүктөр бар экен. Болот, ооба. Инструменттер, ызы чуунун баары бар, жанагы ходовой часть полный. Ходовой часть, мотор. Ичини бир көргөзөлүк, ошо обзор кылып, а? Ооба, хорошо. Киргенде эле негизи мындай жылуу экен ичи, чынын айтсам. Отура турган мындай жерлерди ырастап коюптур. Бир көргөзүп коелукчу. Условияны түзүпсүз да? Ооба. Полный. Бул жерде негизи, ооба, центральный отопление, анан Охо, кеңири. Клиенттер өздөрү машиналарын кое турган жерге коюп, подъемник, анан бул жерде отуруп чай ичсе болот, кофе, чай деген нерселер бар ошол. Как раз, туугандар, могу скидканы кылайын деп, кан чыгарып, шорбо салып бүгүн башташыптыр. Шорбону бир көргөзүп коеюнчу, өздөрү өзүнүн колу менен. Тоок каяктан алдыңыз, эй? Толукту ушул жерден. Таптыңыз издеп. Кандай байкалар бар эми? Майларды полный бар дедиңиз, запчасттарды бар. Азыр вот, например, бул жактан портердин эмесин кылып атабыз, бул жакта устабыз. Ассалому алейкум. Алтасызбы? Эмне кылдасыз биякта, ачып берипсиз бар жогуну? Моторлор. Мотор жагында кичине проблемасы бар экен. Мотор жагын өзүңүз карайсыз? Ооба, мотор, ходовой бүт жасайбыз. Легковой, дизель, бензин бүт бар. Портердикини келтирет экенсиз, а? Портер, Солярис, Киа, иномарка, бүт баарын жасайбыз да. Бул дизелдерден карай берет экенсиз моторлорду, да? Ооба, дизель, бензин бүт карайбыз. Полный карай бересиңер. Полный карайбыз. Өтө жакшы. Өзүңүз жанагы экинчи байкын бар деп калдыңыз, экинчи сервис. Ооба, экинчи сервис дагы бар бизде, малярный иштери сервис, болсо. Ооба, малярный, кузовной, сварочный иштер боло турган болсо, аяка дагы жөнөтүп бизге дагы кайрылса болот, ооба. Шоссейная улица, 1Б, вот ошол жерде дагы экинчи эмебиз бар, сервисибиз бар. Москвалардан келгендерге мындай даимый мындай скидкалар барбы? Москваларга, ооба. Массадан сырткары типа. Өзгөчө скидкаларды кылабыз, конечно. Айта турган болсо, обязательно кылып беребиз Москвалардын подписчиктерине, клиенттерине дегендей. Вот ошол. Анан өзүбүздө жана эле айтып кеттик, ошол любой эле машинага маслолор бар, антифриз, тормозной жидкостьтар полный бар бул жерде. Буякта 200 литрликтер, вот 200 литрликтерде дагы бар. Анан бул жакта японский, корейский маслолор бар, вот сенин астыңда. Биякта да бир көргөзмө. Охо, аппарат дагы бир эки күндүн ичинде ишке түшөт дейт. Кофе сүйүүчүлөр могу жерде кофени ичип, кеңири машина бүткөнгө чейин отуруп дегендей. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсыздарбы? Ассалому алейкум. Машинаны устага берип отурасыздар? Ооба, отурабыз. Условиясы кандай? Условиясы боюнча айтыңызчы бир. Условиясы боюнча жакшы, мына жылуу, чайлары, жайлары баардыгы бар. Жылуу. Тамактары бекер экен да. Шорпо ичебиз. Анан кайсыл неме? Москва бар, кудай кааласа. Москва бар. Ассалому алейкум, Москва бар YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Мына машинеңер. Ремонтко алып келсеңер, мындай алып келип, жылуу жерде отуруп, чай ичип, машинеңерди ремонт кылып кетсеңер боло берет. Шарттары аябай жакшы. Постоянно ушул жерге келесиз? Ооба, мен дайыма ушул жерге келем. Сүйлөйсүз, таксыр. Салам алейкум. Условиясы өтө жакшы экен. Машинаны алып келип ремонтко бердик. Усталар да бат баттан иштейт экен. Бүт условиясы бар экен, жылуу, жумшак. Мамилелери кандай, бир айткылачы, мамилелери? Мамилелери өтө жакшы экен, адамга кайрылып, сылуу сыпат. Бүт условиялары жакшы экен, ооба. Ысык чай, муздак чайлар бар экен, кофе? Баардыгы бар экен, ооба. Тамак пышытат болду, өтө жакшы. Кайрылгыла, туугандар. Киреликчи. Могу эшик кандай эшик бул? Бул жакта биздин таксопарк иштете турган биздин директорубуз отурат. Шеф отурат. Диспетчер, ооба. Шефке киреликчи бир. Ассалому алейкум, алтастары. Болду, жакшы. Условияны түзүп коюпсуңар бирок. Условия жакшы, ооба. Ысык суу, муздак суу, отура турган жерлер, туалеттерге чейин. Баардыгы бар. Паркты иштеп атасыңар. Кандай парк? Паркты дагы бир айтып коюп, парк издегендер болсо. Биздин парк Жасмин Моментум. Ошо Яндекске, Ситимобилге улайбыз, путевой листтерди кылабыз. Страховка. Страховка, купля продажа ошолор. Машинага керектелүүчү ызы чуу парктарын, любой нерсесин кылып, 100% таза бүтөт, кудай кааласа. Ооба, кудай кааласа. Жооп беребиз аягына. Арендага, выкупка деле машиналар бар. Выкупка машиналар чыгып калат арендага. Ошол номерлерге чалып, заранее байланышып койсун анда, кудай кааласа, могу коюп койгон номерлерге. Болсо. Билип турган, а качан болот, эмне болот деген. Туалетиңерди көргөзөйүнчү. Мен Южный портто, туугандар менен жашапчы, чынын айтсам, туалети бар сервисти мен биринчи жолу көрүп атам. Мындай эле көргөзүп коюңузчу, мындай эле туалетке кирип сүйлөп тур дебесин. Ыстык суу, муздак сууга чейин келтириптир. Кандай скидкалар болот анан? Кудай кааласа, майдыкы ошондо бир жума болуп калды, а бир жумадан сырткары, бир жумадан кийин, мисалы, канча миңден өткөндөн кийин бир скидкалар кылып бересиңер? Канча скидкалар болот Москвадан келгендерге, ошол жөнүндө айтың. Если ремонт болуп калса, мисалы, бир 5000ден ашып калса, мисалы, ремонтунун акчасы бир 5-10%. 10% скидка. Ооба. 4500 болот, эгер 5000дик жумуштун акчасы болсо. Ооба. Баягы ходовой части полный баягылар бар, темир тезек. Ооба, ходовой часть полный, запчасттар бар, баягы мелкий ушулар бар бизде. Шаровой. Ооба. Баягы колодка, молотка, любой нерсе. Тез алмаша турган немелер. Ходовой частьтин любой нерсеси бар. Наркы баягыда кандай болот? Наркы сервисиңерде? Ал жакта кузовной ремонт, ооба, краска, сварочный работа. Кыскасы, атидо бүтөт, ДТПдан кийин полный бүтөт. Ооба. Полный бүтөт. Адресиңизди бир айтып коюң. Шоссейная 1Б, Печатники жакта, метро магазин туш жагы болуп калат. Туугандар, каяк оң болсо келиңиздер, кудай кааласа, могу скидканын иши, кудай кааласа, 5ине чейин аягына барасыздарбы, биягына келесиздерби, эки жактан тең, кудай кааласа, бекер болот май алмаштыруучу, май алмаштыра турган болсоңуздар. Если ошол ДТП болуп, кудай сактасын, ДТП, чоң ДТП болуп кала турган болсо, 10 000 болобу же 20 000дик услуга боло турган болсо, ал жактан уже 10% эмес, 15-20%ке чейин скидка кылып беребиз. Кыргызчылык кылып, кудай кааласа. Кыргызчылык кылып, ооба, эми кудай сактасын, ооба, ДТП болуп калып, катуу урулуп калган машиналар болсо, ошол жактан 10дон 20%ке чейин скидка кылып беребиз. Алла ыраазы болсун. Москвалардан келген иншалла. Подписчиктерге, ооба. Кудай сактасын, эми бирок эми жолдо жүрөбүз, кандай жолдо постоянно. Кудай өзү сактаган болсун. Кайрылыңыздар, туугандар, эми кызмат кылайлык деп ушундай ачыптыр. Таксопаркы дагы бар экен. Таксопарк издеп, нарк берки болгондорго, путевой лист жаздырам дегендерге, страховка кылдырайын дедим эле дегендерге, техосмотр, нарк беркилер дагы барбы? Техосмотрлар дагы бар. Биздин атыбыздан бара турган болсо, баягындай адрестер бересиңер. Адрестерди айтабыз. Например, трещина болуп калат, бамперде жарака боло турган болсо, кээ бир жерлерди өткөзбөйт. Если биздин атыбызды айта турган болсо, ошол жерден без проблем өтүп кете берет. Ошондой жардамдардан кылабыз. Силерге кайрылыш керек. Бизге айтат. Номерлерди алыш керек. Ооба. Биздин атыбызды айтат, и все. Без б дегендей өткөзүп коет. Туугандар, ачыгын айтканда, Күлүштүдөн кирип, мотордон чыгып кете турган усталар бар экен. Кудай кааласа, эми аяк кудайдан кызмат кылабыз деп ачыктыр. Келиңиздер, кайрылыңыздар, адрестер жазып койдук. Прямо кире бересиздер. 3 машина батат экен ичине, кудай кааласа. 3 машина батат, ооба. 3 машина. Бул жерге 3 машина батат, 2 подъемник бар. Анан арты сервисибизде 1 подъемник, анан ал жерде көбүрөөк машина батат. Кудай кааласа, убакыт болсо аягынан көргөзүп беребиз. Аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча өтөдөгү номерлерге кайрылгыла. Көрүшкөнчө, туугандар, аманда туруңуздар.